Эй, жеңе, жаңы келин келип өлө жыргап калдык э. Эми үйлөрдүн баарын ошого жыйнаталык. Ооба, аны кичине ойсоңдоп мага жакпай турат. Аны катуу катуу эле кармабасак болбойт окшойт че то. Сразу эле келгенде эле: «Эй, тур, мону кыл», — деп, «Эртең коноктозобуз», — деп айтсам. Ооба, сиз мага жаңы келгенде үйрөттүңүз эле го өлүчү, ошондой кылалы. И, жеңе, эми биз бөлүнүп өзүнчө жыргап жашайлы э. Бөлүнгөнүбүз го, ооба, жакшы десең, бөлүнүп бөлүнүп муну таштап коелу, көбүрөөк кызмат кылсын, а то өтө эле ойсоңдогон эме. Азыр келсе, жөн эле сразу эле «Келермин, эй», — деп. Ооба, келгенде «Жыйна, бол» деп э. Азыр мен сага техниканы көргөзөм, кандай кылыш керек болчу. Балам да ыйлап калбады, эртең да коноктозобуз, тиги айт. Ай, жеңешке, кандайсыңар? Бизде эртең бөлүнүп кетип атат элек, бизге кийимдерибизди тартып койсоңуз. Макул. Эй, каяктагы бөлүнгөн? Биз эртең коноктозобуз, жардам бербейсиңерби? Мен айтып атпаймынбы, бөлүнүп атабыз деп, значит, бөлүнүп атабыз да. Бөлүнүп аткан турбайбы анда.